Кыргыз Улуттук университетинде Кайып Оторбаевдин 100 жылдыгына арналган илимий практикалык конференция болуп өттү. Эл аралык жыйын Борбордук Азиядагы өндүргүч күчтөрдү өнүктүрүү жана жайгаштыруу көйгөйлөрү аталышында уюштурулуп, Кыргызстандын көрүнүктүү илимпоз академиктери жана окумуштуулар менен студенттер катышты. Агайдын эмгектери болсо бүгүнкү күндө дагы өтө актуалдуу. Географиялык экономика бул илимдин туу чокусу. Себеп дегенде биздин финансы саясатыбыз, экономикалык саясатыбыз тыгыз ушундай академиктердин эмгегине байланышканда, мына азыркы менден кийинки сүйлөгөн агайларыбыз ушул эмгектер практикалык жүзүндө Кыргыз мамлекетинин экономикалык өнүгүшүнө кандай таасир бергендиги тууралуу кептерин айтып өтүштү. Биз негизи бийлик ушундай илимий практикалык конференциялардын өтүшү, аз да болсо азын-аулак китептердин таркалып турушу, 1000 кишиден 1 киши агайдын эмгеги тууралуу таанымал же окумал болуп калса чоң ийгилик деп эсептейм да. Иш-чаранын негизги багыты экономиканы жаңылоо шартында өндүрүш күчтөрүн өнүктүрүү проблемасы болду. Жыйындын жүрүшүндө аталган темага байланыштуу докладдар окулуп, көрүнүктүү окумуштууну шакирттери эскеришти. Агай Кудай деген киши болчу. Мына бүгүн Кудайдын улуу күнү ошо адамдын агайыбыздын 100 жылдыгына карата Татынакай ушул улуттуу университетте Кыргыз экономика университети менен чогуу ушундай конференция өтүп атат. Кимдер гана келген жок сыйлап, кимдер гана сону сөздү айткан жок. Агай ушуга барлык жагын татыктуу болчу. Биринчиси окумуштуулугу. Өтө аспиранттарына, окуучуларына аябай кылдат карап, дайыма үзүлүп түшүп жардам береле. Экинчиси үй бүлөдөгү ынтымагы. Эжени биз жакшы таанычыбыз. Ушундай үйүнө барып калсаң, төргө тургузуп, улуу кишине карабай акыл насаатын айтар эле. Анан өзүнүн адамгерчилиги менен, эмгеги менен башынан көп кыйынчылыкты өткөнүнө карабай, спортсмен катары агай 100гө чыкканга татыктуу эле. Кайып Оторбаев 400дөн ашуун илимий изилдөө иштерин жарыялаган. Бүт өмүрүн илимге жана спортко арнаган. Ошол эле учурда уулдарына татыктуу тарбия берген. Тигини кыл, муну кыл деп, тигини кылба деп жүргөн эмес. Биз жалаң эле көрдүк. Алар накта эмгекчил адамдар болчу. Жалаң эле илим менен, билим берүү система менен жүрүп, студенттерге билим берип иштешчү. Бирок биз үйрөндүк. Биринчи бул деген эмгекчил болушун керек. Экинчи өзүбүздүн элибизге, жаштарга көңүл буруш керек деп. Азыр финалдык оюндарга жеттик. Жеңүүчүлөрдү тактадык. Эмгек кызыл туу, 1-2 даражадагы Манас ордендери жана бир катар сыйлыктардын ээси Кайып Оторбаевичтин 100 жылдыгына арналган конференция жыйынтыкталган соң атамекендик спорттун ардагеринин урматына футбол уюштурулду. Самара Кенжебекова, Эрлан Токтобек уулу, Бала Сагынтова.